Канча жолу келдим ушу менен Сарыкамышка, үч жолу, төрт жолу келдик. Только Тер-Жайлакта болот деп эле Тер-Жайлактан келебиз. Эч ким бул жол жөнүндө эчтеке айтпайт. Кечээ күнү аксакал барып, мага катты чытап келди. 4,8 миллион акча чогулттук дедиңер. Анан сен жардам берем дедиңер, ошо келбей койдуң дедиңер. Мен келип эле атам Сарыкамышка, мага бирок бул жөнүндө эч ким айткан жок. Жолду жасагандын кебетесин көрүңүз мына. Көрүп атам, мен көрүп атам. 400 метр же 500 метр эле жол. Андан кийин экинчи жылы бөлүнгөндөн кийин тигинден наркы кыргоонун белине дейри барды. Ага дейри былтыр грейдер үстүндө келип кеткен бул жерге дейри. Баягы Москваны да бир күндө курган эмес, туугандар. Анан эми баягы бул тоо шарттын татаалдыгына ылайык биякты өзү биринчи баштасак болот эле. Мына айтып эле келатам, айтып эле келатам, муну жасап бергиле, Сарыкамышта суук болот, бул жактан майга чейин тиги жол ачылбайт, беребиз анын баардыгын деп, токтом жол ачылбайт деп. Бизде эми эң көйгөйлүү нерселер ушу жол болчу, ушу жолду айтып депутатыбызга, акимибизге кайрылып, ушу жол маселесин жасап берди. Анан бизге эмне эми Кошалиев ушу кыштын күнү суугуна карабай бизге келип, элибиз менен жолугуп, өзүнүн ой пикирин айтып кетти. Ал депутатыбызга биз ыраазыбыз.